Сөз суроо берүүчүн Бекешев Дастан Далабаевичте. Бул мыйзамды колдош керек, бирок бир концепцияга мен каршы болотам да. Ошол патенттик система, патенттик салык боюнча. Мен айткандай, азыр билесиз, салык кодекс негизинде бир күнгө, үч күнгө, он күнгө ушундай патентти алса болот. Биз ортомчу айлыкка ошону байланыштырсак, бул эч ким анда ошол соц төлөмдөрдү эч ким төлөбөйт. Анда патентти алып ушундай эле жүрө берет да. Менде мындай сунуш болот да, патентти патенттик системага башкача кылбайлы. Мисалы 1000 сомго чейин болсо, канча алса 10 күнгө, 1 күнгө 1000 сомго чейин, мисалы 50%, 1000 сомдон 2000 сомго чейин там 30% ушундай кылбайлы, хотя бы расчётту кылып. Мүмкүн экинчи окууга ушундай мен сунушту бербеймби, себеби патенттик системага биз ортомчу айлыкты байланыштырсак бир топ проблема чыгып атат да. Патенттик система билесизби эмнеге киргизилген? Упрощенный метод налогообложения. А бизде упрощенный метод налогообложения, а зато тяжелый метод отчислений социальных вот, расчетов и отчислений в социальный фонд. Дастан Далабаевич, сиздин бир күнгө, үч күнгө, беш күнгө деген сунушуңузду биз кабыл алганбыз. Биз бул мыйзам кабыл алынса, өкмөттүн токтому менен ушул мыйзамга подзаконная инструкция бекитебиз, инструкция ошону киргизип кетебиз. Экинчи маселеси, социалдык фондто бул патент сатылбай, страховой полис сатылат. Биз барган сайын страховой полис алгандарды биз азайтып атабыз, налогу системада уже патент системасын азайтып келетат. Биз жылдан жылга бул категориядагы плательщиктерди азайтып атабыз азырчы. Билесизби, ишкерлер эмес, а мындай башка бар, занятие индивидуальной трудовой деятельностью. Мисалы, ошол эле мугалим, репетитор, тренингти өткөрсө, үйдү арендага берсе, алар патентти алышат да. Ооба, алар болсо патент. Эми аларга ортомчу айлыкты кылсак, мисалы, репетитордун патенти 600 сом. 600 сом. Соц төлөмдөрдү алсак, 1300. Ким төлөйт ошону? Дастан Далабаевич, мына гонорардык системаны ошондой кылып атабыз. Мурун орточо айлыктан 10% эле. Азыр алган гонорардык системасынан 10% төлөсүн деп атабыз. Анткени алган гонорардын суммасы бул орточо айлыктан аз болуп калган учурларда болуп атат да. Ну давайте экинчи окууга мен сунуштарды берейин. Чогуу иштейли макул. Карап көрөлү ошо.